Рахмат. Атай, мы жаңа жылға арналған тост өзіңіз баштап беріңіз. Қарабасы, балдарым. Мынау келе жатқан жаңа жыл елімізге жұртымызға тыныштық алып келген, ынтымақ алып келген жақсылықтың жылы болсын. Ушыл жыл үй бүлөбүзгө баарыбызга денсаулык алып келген. Биздин үй бүлө үчүн ак жол той, жакшылыктын, ийгиликтердин жылы болсун, балдар. Кана мисе, келгиле. Кана, кана. Кана, кана, кел ага, келгиле. Кел ага. Кана балдар, бүгүн Асандын туулган күнү. Ким калып айтат? Данияр кел. Асан, туулган күнү менен куттуктайм. Ден соолукта жүр, чоң жигит бол, эмес достор койлу. Эми бакыт. Амин. Кудайым Асанга ден соолук берсин. Өмүрүн узун кыл, бат энесин сыйлаган имандуу, адептүү, тартиптүү балдардан кылсын. Жараткан бизге пайдалуу илим, мазмундуу өмүр, берекелүү урушку берекөр. Бардык үй бүлөлөрдө тынчылык, аманчылык, кененчилик, иман болсун. Амин.